Мен түшүм айтайынбы? Айт. Мен бир өтө чуулганды түш көрдүм. Түшүмдө Улукбек Карыбек уулу төрөп атыптыр. Тобо кылдым, болгондо дагы жана өзү текшерип барган роддомдо төрөп атыптыр. Түш да эми, көчө пробка, роддомдун айланасы толо элдер, аялдар термозго суу көтөрүп барып алган. Баардыгы Карыбек уулу төрөйт деп күтүп отурат. Милициялар сары лента менен «опасно» деп ороп койгон. Ортосунда Улукбек Карыбек уулу жатат мындай. Урматтуу бир туугандар, Элхан деген сколиоз оорусу менен ооруп жаткан кичинекей балабыздын акчасы толугу менен чогулуп бүттү. Баарыңыздардан Алла ыраазы болсун. Эми мына Малика деген кичинекей кызыбызга сбор башталды, туугандар. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү. Менин аты жөнүм Болотбек Айдаркулов, Эл үмүтү коомдук фондунун жетекчиси боломун. Урматтуу бир туугандар, азыркы учурда Нарын облусунун тургуну бул жакта жардамга муктаж болуп турат. Маликанын сколиоз оорусу менен жабыркап келгенине көп убакыт болду. Ошол себептен ушул операцияга муктаж болуп турган учуру колуңуздардан келген жардамды Малика үчүн берип кетиңиздер. Маликанын арка тарабына ушундай сөөктөрү кыйшык өсүп кеткен да, алды тарабында дагы ошондой сөөктүн кыйшык өсүшү. Мынакей, караңыздар. Ушул кичинекей кызга кайдыгер карабастан кол сунуп жардам бересиздер деген үмүттөбүз. Баардыгы мамлекеттин көзөмөлүндө, кеңири реквизиттерге которуп, акчаңыздарды салып койсоңуздар болот. Сбербанк Болотбек С деп чыгат жана М банк Болотбек А деп чыгат, туугандар. Малика ушу кичинекей кезинен бери ушу сколиоз оорусу менен жабыркап келет. Ушу кызыбыздын биз дагы айыгып кетишин, элдин балдарындай болуп ойношун, тилеген максаттарына, оюна жетишин аракет кылабыз. Ушуга сиздердин жардамыңыздар керек. Ушул номерге которо берсеңиздер болот. Ага жардам берип коюңуздар, урматтуу кыргыз элим. Сиздерди жакшы көрөм. Биздин роддомдо баардыгы бесплатный, давай төрө дейт. Бечара көзү жанып, эже, мага жардам бергиле деди. Жок, биз жардам бере албайбыз. Ар бир аял өзү төрөш керек. Төрө давай деди. Отурат, акыры мейли, акчасын берейин, мага укол сайып эртерээк төрөтүп коюңуздар деди эле. Жок, биз бара албайбыз деди. Тобо кылдым, бир маалда кан кетти. Коркуп кетип эшикке чыгып кеттим мен. Эшикте турсам, бир маалда кыйкырып ойгонуп кеттим. Тобо, түш да, тобо кылдым, терлеп кеттим эле. Эй, жүздү. Жезде, сиз жаман таш болуп турбайсызбы? Эмнеге? Эй, кыйнап, кыйнап келипсиз дагы, ойгонуп кетипсиз да. Азыр барып, уктаң дагы төрөтүп келиң эми. Бунун баары албетте тамаша. Маанайлар көтөрүңүздөр. Кыздар, кыздар! Бакта! Баарыбызга эле соттук процесс мына ушундай көрүнсө керек. Көрөбүз соттон бир көрүнүш. Так. Түз турабыз, сот келатат. Урматтуу сот, башка фанфар жок беле? Башынан чыгайынбы? Башынан чыгың. Майли. Апке, делону бер. Мына, өтө опасный дело. Ач электе коркутасың го? О, бисмилла. Так, дело номер 15. Тукум сындырган. Ой кылай эмичи. Тукум сындырганды соттобогонубуз калды эми. Уурдаса майли, ана басып койсо майли, износ же кража деп беребиз. Сындырганга каяктан статья табам мен? Жок, урматтуу сот, бул өтө жестко сындырган. Баягы тукум бар го, жерге сынып, агы бөлөк, сарысы бөлөк, вообще былжырап кеткен. Соттойм анан. Соттон. Майли, 5 жыл беребиз эми буга, эмне кылат элек? Жок, сот. Тааныш билиш 4 жыл бериңчи. 5 жыл берем, нормально. 4 жыл бериңчи. Жок, 5 жыл жакшы эле. Жок, 4 жыл. Жок, о башка судьяларга барсаң 6 жыл, 7 жылдан берет. Мен 5 жыл нормально мына. 4 жылбы? 5 жыл. 4 жылбы? А болуптур, бердим майли. 4 жыл. Соттолуучу кана? Соттолуучу урологияда жатат. Настроениясы жок, кыйналып. Тоокпу? А сиз тоокду айттыңыз беле? А мен башка делону алып келип алдым да. Жалгыз гүл бар, бар, бар арасында гүлүндүн жалгыз из бир, бир, бир тереңинде. Рахмат. Оюндун аягында эмне дейбиз? Урматтуу калыстар тобу, урматтуу мырзалар. Мен ушул сезондо кыздар менен иштешип баштадым. Буга чейин балдар менен иштешчү элем. Кыздар менен иштешкен аябай кыйын экен. Ушул жерден айтпай. Эгер бүгүн биз утулуп калчу болсок, булар ыйлайт. Стресс болот. Менин жүрөгүм сыгышат буларчы. Пожалуйста, булар майлы мени ойлоп бизди финалга өткөрүп койгулачы. Чоң рахмат элдин кыздары жана бажаңа! Эта девочка под. KG Тур командасы. Жигиттер, калыстар тобун карагылачы, мына өзүбүздүн сыймыктанган Элжар Кадыркулов агабыз келип калыптыр го. Элжар ага, кандайсыз? Минтет азыр тийишет депчи. Элжар Кадыркуловду тааныгандар бар, тааныбагандар бар. Ошо тааныбагандарга жеке Инстаграм баракчасы менен тааныштырып коелу, кандай дейсиздер? Мына, караңыздар. Элжар Кадыркулов тойдо бир жакшына үйлөнүп Инстаграм баракчасы. Мына Элжар Кадыркулов футболдо достору менен. Мына томпоюп Элжар Кадыркулов өзү. Мынау канистр не кылып жүрөт дейм да, нердечи? Же реклама эмес деп кой, а? Же реклама эмес. Ана жерде 45 лайк бар. Газпромдо иштегендер басты деген анан. Урматтуу Элжар Кадыркуловду тааныбагандар, эми таанып алдыңар. Калыстар тобунда битта канистр отур. Жигиттер, каршылашыбыз элдин кыздары деген команда. Каршылашты жеңиш үчүн каршылашты изилдеш керек дейт. Мен изилдеп көрдүм, алар дайым пахта коюу ойногон команда экен да. Давай анда биз дагы пахталардын самый лучший коллекциясынан коебуз. Давай. Элиска, сиз лампочка эмессиз, сиз прожекторсуз. Калыбекке, сизди көп айтат, калың мындай тигиндей деп. Сиздин калыңыз сулуулуктун символу ака. Элжарка, сиз чоң гук окшошсуз. Ал ким? Кореядагы эң аппак красавчик канистр көтөрүп алган жигит. Ханиет мырза, Улук мырза, сиздерди биз лифт сыяктуу элестетебиз. Неге? Журналисттен президентке чейин көтөрүлө турган адамдар мына сизсиз. Жигиттер, пахтаны койдук, бирок пахтабыз мына элдин кыздарыныкына окшоп курук болуп калат да. Мындай бир нерсе жетишпей атат да, мындай тузбу, йодпу, йодпу. Анда азыркы пахталарды кайра йодтойбуз. Жакшы атка бир камчы, эл жарагабызга 1000 самсы, анан 5 литрлик канистрди. Эриска, сиз күндөн күнгө красавчик иттей сулуу болуп кеттиңиз. Сен мактадыңбы же эмне кылдың сен? Жок, мен бетине эле айтып койдум. Ошентип Икрам аканын чачы түшүп калыптыр. Анын башы кандай эле? Башы калон. Рахмат. Биздин эң алгачкы тамаша мындай болсун, элестетиңиздер. Калыстар тобундагы Элжар Кадыркулов агабыз мэрияда өзүнүн кабинетинде зеригип калса не иш кылат, көрүңүздөр. Так. Тырыңк Айгүл. О, Элжар Кадыркулов. Кто легенда, кто чемпион, кто гангстер? Элжар гангстер. Рахмат. Биздин кийинки тамаша мындай болсун, элестетиңиздер. Коён менен жираф Бассейнге барып калыптыр. Коён коркпой түшө берек, чөкпөйсүң, нерден эле келет экен? Рахмат. Кийинки тамаша. Азыркы жаш заманбап үй бүлөдө болгон окуя. Азыр мен биринчи салып көрөйүн. iPhone 15 Pro Max. Сен жиндесиңби? Өзүбүз кредитибиз бар, жакшынан нерсе айтчы. Анда сен баланы 3 күн карайсың. Тырың-тырың. Балаң жөнүндө мага вообще айтпа, сен бир жума карайсың. Тырың-тырың. Сен бир ай карайсың. Сен 18 жыл карайсың. Мага жаңа тене таап бересиңер. Рахмат. Эмне атасың? Сүйүнгөнүңөнбү? Жок. Өкүнгөнүңөнбү? Жок. Анан? Азыр элдин кыздары финалга өтпөй калса кантет? Рахмат, достор. Оюнубуздун акырында не дейбиз? Урматтуу достор, каршылашыбыз элдин кыздары командасы. Бизде көпчүлүк ата энелерибиз айтат, силер элдин кыздарына жетпейсиңер, силер элдин балдарына жетпейсиңер деп. Мына бүгүн буюрса баарыбыз биргеликте ушул элдин кыздарынан ашалычы, туугандар. Сиздер менен болгон Кейштир, чоң рахмат!